Албетте шалақлык. Ал кайта мени сурот атат апа ыйлабаң деп. Манас айткан жеринен эле арка жагынан келип сүзүп кеткен. Тонун башында өттүп аткандан кийин коопсуздук эрежелер аябай сакталыш керек. Ийек сынган үчүн балам сүйлөй албай, тиштери сынган. Аркадан келип урганда ал өзүн ошол жерде жоготкон экен. Кечээ күнү 10 баланы бизге алып келди Бишкекке. Биздин Бишкек шаардык балдар ооруканасына. Биз өзгөрүп билгендей эле Бишкек шаардык балдар ооруканасы скорый тез жардам больница болот бизде. Биз күнү түнү жардам беребиз биздин жарандарыбызга. Анан кечээ ошо самолет менен алып келди. Алып келгенден кийин баардыгын жаткызып, баардык специалисттерди көрүп, баардык обследованиени өткөзүп, 4 баланы компьютерден томограммага салып, лабораторный исследование жасап, специалисттердин баардыгы көрүп, балдардын нейрохирургтары, балдардын хирургтары, балдардын травматологтору, балдардын челюстно лицевой хирургтары баардыгы келип специалисттерди көрүп, ошонун натыйжасында балдардын акыбалы менен 10 бала келди. 10 баланын ичинен 4 баланы реанимация бөлүмүнө жаткыздык. Калган 6 баланын состояниясы туруктуу болуп, орточо туруктуу болгонуна травматология бөлүмүнө жаткыздык. Азыр балам операцияда чыга элек. Ошо ийек сынган үч жеринен азыр пластмасс коюп, операция жасап атышат. Ийек сынган үчүн балам сүйлөй албай, тиштери сынган. Балам сүйлөй албай болгон колу менен гана ушинтип көрсөтүп атат баары сонун деп. Ал кайта мени сурот атат, апа ыйлабаң деп, колу менен ыйлабаң деп. Баары сонун деп мага ушунчалык мага мотивация берип, күч берип. Мен биринчи күн аябай ыйлап, уктабай ушундай болдум. Азыр эми Кудайга шүгүр, жакшы. Түнү барышты бул жактагы саламат сактоо министрлиги барды. Билим берүү министрлиги барды. Ошо баары бардыгы ошо болгон эмелерди айтты бизге. Оштон психологдор келди, ар бир ата эне менен иштеди психологдор. Алишерова Арукен акасынан келдик. Мен тай жеңиси болуп апасы ай күнү жетип калды айда кароого эме болбой өзүбүз келдик жеңиси болуп кызыңыз эмне болуптур окуя кандай болуптур айтып бере аласызбы бул ошол манас айткан жеринен эле арка жагынан келип сүзүп кеткен кыз отурган жеринен байкабай калган арка жагынан келгендиктен азыр ошол карашып атат врачтар жамбас сөөктөр сынган сотрясение бар башында Сиздер туугандары шалакылык деп кабылдап атасыздарбы бул окуяны же болбосо кырсык деппи? Шалакылык, кырсык деле, кырсык айтып келбейт, ошонун алдын алыш керек. Ошолго чарасын көрүш керек болчу. Бул биз айтып дей турган маселенин бардыгын ташып өзү айтып берди. Биз берип суроо алышыбыз керек эле ошону. Өзү айтып берген үчүн биз баарыбыз эле калдык. Туура эле айтты, бар жокту. Шалакылык мамиле жасашкан. Кызым аты Жасмина, 10 жашта, Ибрагим жанына Жасмина. 5-чи класста окуйт, 10 жашта. Бутунан эттери ажырап кеткен, ошону тикти врачтар. Башынан катуу сотрясение алып калды. Албетте шалакылык. Себеби ал жерде коопсуздук эрежелери аябай сакталыш керек. Себеби ал жер тоонун башында өттүп аткандан кийин балдар балким жыгылып кетет, балким да бир нерсе болуп кетет дегенде коопсуздук эрежелерин аябай көзөмөлдөп туруш керек. 4-5 миң окуучунун арасында болуп аткандан кийин демек андай жерлерге машинаны эмес башка ашчы адамдарды киргизбей туруш керек. Ошондой чоң мамлекеттик деңгээлде өткөрүп аткандан кийин менин жеке оюм да. Кызым айтат, Манас айтып атканбыз. Анан эле мен уктап калдым деди да. Аркадан келип урганда ал өзүн ошол жерде жоготкон экен. А скорый менен алып кетип, келсем эле бир жактарда жүрүпмүн деди. Ошол жерде урган жерден өзүн жоготкон да ал. Анан тез жардам менен булар Сузак районуна кетишкен. Сузактын больницасына кетишкен да. Анан ошол жерден тиктиришиптир, тез жардам көрсөтүшүптүр. Бирок кандай болгондо дагы жаман болду да. Кеткен ден соолук кайра келбейт да. Анан кечээ ошо жаткызгандан кийин эле сразу эле биз 4 баланы реанимацияда жаткан 4 баланы компьютерден томограмма жасаганбыз. Ошонун бирөөсүндө ошо баш сөөгүндө сынып алып, ошо вдавленный перелом импрессия деп коет эле ошону көрүп, анан кечээ бүгүн эртең менен таң амал саат 2:00 операция кылганбыз. Операция жакшы бүттү, операция жакшы өттү. Азыркы мезгилде бала өзүнүн эсинде, сознаниясында сүйлөшүп атат, акыбалы аябай жакшы.
экинчи баланын ошо ылдыйкы челюсть деп коет, ылдыйкы челюсть сынган экен, аны бүгүн жасашты, челюстьтен лицевой хирургтар. Андан да бир башка ошо верхний нижний челюсть деп сынган, ошону азыркы тапта жасап атышат. Андан сырткары баардык балдарга жардам көрүнүп, жаңы цифровой рентгендерди тартып, узилер менен өтүп, анализдерин алып, жаңы рентгендерди салып, баардыгына назначение жасап, специалисттер көрүп, азыркы тапта лечение алып атышат. Дары дармектер бизге 100% обеспечение бар. Азыркы күндө бизге убакыт керек. Ошо кече келгенден баштап лечениясын алып атышат. Ар бир баланын жанында бирден ата эне, же атасы же апасы, калган туугандар ошо өзүнчө коридордо ошондо күтүп отурушат. Болгон маалыматты улам саат сайын берип атабыз. Пока бардыгы план түрүндө жакшылап лечение алып атышат.